Бул видеону кийин көрбөй калыпмын деп аттен кылбаңыз, тууганым. Ошон үчүн сиз бул видеону аягына чейин көрүңүз. Биз азыр Ош шаарында турабыз. Амир Темур курган строительный компания ушул домду куруптур. Ушул жерде эки бөлмөлүү ПСО батир сатууга коюлуп атат экен, туугандар. Жалпысынан 12 этажга, 11-этажында, Б блок, туугандар, өздөрү көрүп атасыздар. Эми мен силерге адрести айтып өтө турган болсок, Ош шаары, Ошский район, ориентир бул жерде Демир банк менен бул жакта жаш балдардын больницасы бар, мына жерде садик дагы бар, туугандар. Детский площадка, өзүңүздөр баа бериңиздер, парковкалар аябай кеңири. Азыр биз ичкери кирели да, силерге бир катар кылып, сонун кылып, обзор кылып көрсөтүп берели. Буюрса, мынакей, туугандар, 11-этажга да көтөрүлүп келдик. Лифтти өзүңөр көрүп атасыздар, татынакай, ичтери таптаза экен. Эжекебиз азыр пассажирде түшүп кетип атат. Холлго келе турган болсок, холлдор аябай чоң, жылуу. Мынакей, караңыздар. Кааласаңыздар, бул тарапта баягы коляска, майда чүйдөңүздөрдү мына ушул жака койсоңуздар болот экен. Мынакей, туугандар, көрүп атасыздар. Ремонтту да өзүңүздөр байкаңыздар, бүт тараптары кафелделген, таза, тыкан. Эми азыркы сатылып аткан ПСО квартира мына жерде, мен силерге азыр көрсөтөйүн. Эшигине туш боло турган болсок, бурун эшиктен коюлган, туткалары жакшы. Мынакей, туугандар, караңыздар өзүңүздөр. Охо, туугандар, бир гана ремонтту кылат экенсиздер, анан кийин жашай бересиздер. Жалпысынан эки бөлмөлүү. Азыр биринчи бул жер прихожка, кийим кече, бут кийимиңиздерди мына ушул жерге коюп кирсеңиздер болот экен. А бул тарапка келе турган болсок, туугандар, бул кухня. Кухня студийный болуп жасалган экен, өздөрү көрүп атасыздар. Газ, суу, отопление баардыгы тең центральный, бир гана ремонт кылыш керек. Мен азыр бул жактан азыр панорама кылып, азыр көчө тарапты да көрсөтүп коеюн. Мынакей, өзүңүздөр көрүп аткандай эле, бул жакта детский больница, ал жакта Дадабай ата турат. Кыскасы, сонун жерде жайгашкан да. Эми кийинки бөлмөлөрдүн бирине келе турган болсок, бул бөлмө кааласаңыздар, спальня кылып койсоңуздар болот. Мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Спальня кылсаңыздар дагы жакшы жарашчудай экен. Өзүңүздөр ушул жерде жатасыздар. Бул жагында балкондогу да бар, терезелери пластиктен, коричневый, ограждениялары тосулган, бир гана ремонт жетишпейт, монтаждары болгон. Кийинки экинчи бөлмөгө келе турган болсок, бул бөлмөнү сиздер детский кылып койсоңуздар дагы жакшы жарашчудай экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, өзүңүздөр баа бериңиздер. Мынакей, күн батыш тарапта кечки күн баткыча тийип турат экен. Анан бул жер ажаткана. Ажаткана мына ушул жакта экен, өзүңүздөр караңыздар. Мынакей, көрүп атасыздар. Душ негедир бул жерде башкача салынган экен, эки душ кылып койсоңуздар дагы болчу да экен да. Мынакей, караңгы, бирок көрсөтө берели. Мынакей, бир, эки. Эми өзүңүздөр карап көрөсүздөр, балким, мына ажаткана жакты кладовка кылып, бул жака душ кылып, ушундай кылып, мындай перемонтаж кылып койсоңуздар болот экен. Эми жалпы аянты 88 метр квадрат экен. 1 метр квадраты 950 доллардан экен, бир аз кем бар экен. Анан документ жактары баардыгы бар экен, техпаспорт жана башкасы, коркпой ала берсеңиздер болот экен. Ээсинин айтымы боюнча айтып атабыз биз, туугандар. Үй ээсинин номерлерин биз силерге калтырабыз экрандын астына. Анан сиздерде кыймылсыз мүлк, недвижимость, турак жай, чектер болуп турган болсо, алына турган, сатыла турган, биздин да телефон номерлери коюлган. Кызмат болсо, бизге чала бересиздер. Жакшы инсандарга жакшы үйлөр насип кылсын.